Салам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутман таңыңыздар менен! Бүгүн биз сиздерге Чүй облусунун Москва районуна караштуу Беловодский айылына келдик. Беловодский айылындагы бир кой кармаган короого келдик. Бул короодо эмне бар десеңиздер, экран астында турган жалаң эки тиш, баардык окшош арашан козу кочкорлор бар экен. Козу кочкор дебейин, эки тиш жаш кочкорлор. Жаш кочкор алам деп атсаңыздар, мына эми иштей турган, уруктукка 1-2 жыл иштетейин десеңиздер, мына ушул кочкорлорду вариантка карап көрүңүздөр. Биз азыр Беловодскийдебиз, азыр ичине киребиз, маалыматтарды бере баштайбыз. Бул жерде жалаң эркектер экен, арашан. Булардын линиялары менен, туугандар, мени менен биргеликте аягына чейин көрүңүздөр. Жаккан болсо, дароо келип туруп же ушул жактан жакшылап карап туруп, скриншот кылып туруп, эсте жиберип туруп соодалашсаңыздар болот. Азыр биз ары бери айдайбыз. Жалпы канча баш? 30 баш. 30 баш, э? Жалаң эки тиш. Эки тиш. Светло рыжий, бир үч башпы, карасы бар экен, туугандар. Маш кыш кыш азыр өтө былч эмес, ортодон жогору семиз, иштей турган абалы. Азыр алып барып койсоңуздар боло берет буюрса. 30 баш мына ушул жерде турат экен. Линия барбы, жокпу? Линия варандын линиясы. Варандын балдарыбы булар? Балдар. Варан кочкордун балдары. Варан кочкордун балдары. Варанды, туугандар, билесиздер, корабльдин линиясы дейт. Висяктан, э? Ал, э, варан деген азыр эмеде турат, мына Байкик айылынын жанында варан деген кочкор азыр ошол жакта, мен көргөнмүн. Бул Исяктын баласы азыр мына ушул Байтик айылынын жанындагы бир кичинекей айыл бар, ошол жакта турат. Келчи. Арасында бир эки могундай бар экен. Так, кочкорлор боюнча сөз кылабыз. Мына бизди карап турат. Мына кочкор келди, светло рыжий, бүт параметрлер стандарт, брак жери жок. Көрүп турасыздар, баштары ак, курсактары, белдери ак, өзү кылчык жүн, светло рыжий. Мына ушул өң ачык сары. Бул жактарда көрүп турасыздар, баары ошондой негизи. Баары бир короо же ар кандайбы негизи? Негизи беш алтоосу базардан алынган, анан калганы бир короодон эле алынган. Калганы бир короодон, э? Так, варанын балдары көпчүлүгү. Варандын балдары көп. Мыналарды көрүп атасыздарбы? Мына жалаң эки тиштер. Мына кочкорлордо бүт баары бар. Мына колго жакын экен да, ушуну алыңыздар кочкор. Кочкор параметрде. Сен чакырып турчу. Мен артын көрсөтөйүн. Так. Бир эки эми сен созуп айдайсың эми. Мен эми мондай кылайын. Бир куйрук муйруктарын көрсөтөйүн. Сиздер мына жаңы мага келип аткан кочкор мына ушул. Бул жерде куйругу агып калган, түшүп калган, негизи брактары дээрлик жок экен. Уруктукка бүт баары жарай тургандай сезилип атат мага, эми көрбөй калышым мүмкүн. Бүт баарын эле мына уруктукка жарай турган кочкорлор. Азыр бааларын да сүйлөшөбүз. Бул жерде негизи тандамайга баа, анан эң төмөнкү бааны айтабыз. Калганын кочкорго жараша өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Жалпы 30 баш экен, туугандар. Кандай дейсиздер? Сиздерге жактуу оюңуздарды комментарийге калтырыңыздар. Баардыгынын куйруктары көтөрүлүп, бир 3 же 4 баш окшойт, э, карасы. 3-4 баш. 3-4 баш экен. Варандын балдар линиялары менен. Бүт баары үчөө карап. Үчөөсү кара экен, э? Үчөө, үчөө экен. Бул 30 баштын ичинен ушулар экен, туугандар. Сиздер байланыша бересиздер. Биз сиздерге экран астына номерлерин жазып коебуз. Байланышыңыздар. Азыр баасын акырын токтололу. Баалары кандай негизи? Баалар эми 50дөн өйдө, тандап жаккан болсо көрүп сүйлөшүп алып кетсе болот. То есть минималдуу баасы 50 000 сом, а? 50 000 сом. А так, могу чоң кочкорлордун ичинде билинбейт, бирок мындай келип туруп ары бери айдасаңыздар, мыктылары бар, туугандар. Мен бир булардын мыктынын ичинен мыкты чыга берет дегендей, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мисалы, мына чекедей кочкорлор бар мына. Эң нижний баасы мына. Мунуну дароо алсаңыздар болот мына. Куйруктары ачык мына. Мына кочкор мына. Мына. А так, ар ким ар кандай мына. Куйругу чоңураагы бар экен, куйругу компактный бар экен, кичинекейи бар экен. Ну, кыскасы, өзүңүздөр келип байланышасыздар. Жалаң уруктукка кете турган кочкорлор. Буюрса, келиңиздер, дарегин сураңыздар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Ошондо эң төмөн баа 50 000 сом коюп атасыздар, э? 50 000 сом. Варандын балдары. Варандын балдары. Варандын балдары, мына, линиясы менен. Мисалы, мынау кочкорду карап туруңуздар. Мына, мынау кочкорчу узун, узун белүү, бир аз арыгыраак кочкорлордун ичинде, бирок кулагы агы, бели узун, башы узун. Ушу кочкорду, мына, келип көрсөтөлү. Компактный десеңиздер, мынау кочкорду карап көрүңүздөр. Мына, бакса, бир аз толот, машалла. Туугандар, байланышыңыздар. Бул кочкорлорду бирөөлөр келип тандап кетпесин. Дүңүдөн аласыздарбы, кандай кыласыздар, бирден келип тандайсыздарбы, өзүңүздөр байланышыңыздар. Ушул кочкорлор сатыкка буйруса, варандын балдары.